Учурда кыргыз эстрадасы өнүгүп, күн санап жаңы таланттар чыгып жаткан кези. Албетте бул жакшы көрүнүш деңизчи. Канчалык атаандашуу күч болсо, мыктылардын мыктысы эргелип чыгат эмеспи. Бирок кубулга толбогондор да жок эмес. Ырдамыш болуп, ошол жүрөккө жетпеген ырлар үчүн канчалаган каражаттарын сарптап жатышат. Бүгүн биз бир ырдын жаралуусуна канча акча сарпталат, ошону эсептеп көрсөк. Я тебя люблю. Я тебя люблю. Алгач мисал катары көптөр сүйүп уккан аруз атым аттуу ырды алып көрсөк. Карындашым, агылайын, агылайын мага бир жолу. Аруз атымды мен 2009 жылы уккам биринчи жолу. Андан кийин ошо чындыгында абдан мага жакты. Андан кийин Элмир Өкбайкеге барып ушул чыгарманы мен ырдап чыгайынчы деп сурадым. Анан макул болду. Макул болуп кийин мага сөзүн жазып берип, обонун үйрөтүп дегендей, обонун сөзү экөө тең Элмир Өкбайкеге таандык. Мага мындай саткан жок, баланча акча алып келип, мен мынчага баалаймын чыгарманы деп. Баягы биздин арабызда, экөөбүздүн ортобузда чыгармачылык андан жакшы жакын мамилебиз бар, бир туугандай мамилебиз бар дегендей. Ошол себептен да болуш керек, мага жөн эле берди бул чыгарманы белек катары болсо. Анан кийин бир гана айтты, ошо жакшылап ырдап чыгам депчи. Анан кийин эми чыгарманы алгандан кийин жүрөгүмө жакшылап сиңирип ойлодум, ушу башына ойлогондо бул чыгарманы эгерде жакшы аранжировка менен жакшы голосун жакшы түшүрүп инструменттерди орду ордуна коюп ойнотуп, анан кийин жакшылап ырдаса чын жүрөктөн бул чыгарма элге жетет болуш керек деп өзүм башында эле ойлогом да. Анан кийин айткандай эле ошо чыгарманы үйрөнгөндөн кийин мен көптөн бери иштешип жүрөм. Рамис Алиев деген байкебиз бар, аранжировщик, мыкты музыкант. Ошол байкеге барып оюмду түшүндүрүп айтып, бул чыгарманы эми баягы Рамис байке экөөбүздүн дагы, мен баягы музыка чөйрөсүндө адамдар менен абдан жакшы мамилем, көпчүлүк учурда жеңилдиктер болот дегендей, баягы мен экөөбүздүн ортобуздагы мамиле үчүн эле арзан эле кылып жазып берген, $150 эле жазып бергенбиз аранжировкасын. Анан кийин бул чыгарманы жаздыруу үчүн филармониядагы иштейт, Алманбет Исаков деген байкебиз бар. Көпчүлүк чыгармаларыбызды ошол байкеден барып жаздырабыз, студиясынан, үн жазуу студиясы. Ошол Алманбет байке жазды. Алманбет байке эми баардыгыңыздар билгендей эле бул ар бир чыгармасына ошо 2000 сомго жазат да. Комуз менен аккордеондо болсо Рахат Көчөрбаев деген мыкты музыкант байкебиз бар, ошол байкебиз кошкон. Бул байкебиз эми баягы дагы биздин мамилебиз бар, ошон үчүн жөн гана келип ойноп берди десем болот. Клипти болсо 2011 жылы тарттык. Ошол Айтыш фильм киностудиясынын жалпы жамааты өзүнүн колуна алып дегендей абдан жакшы мыкты иштеген бригада экен. $2000 тартып беришти клипти. Анан кийин баягы баарын эсептегенде эле акча ошого чыгып кетет экен. Актерлорду эсептегенде, камеранын тиги арендасын эсептегенде, башкаларды эсептегенде ушундай болуп кетип эле анан дагы ошо $2000 токтогонбуз да. Ошентип Аскат мырза тааныш билиш аркылуу болуп отуруп баш аягы $2200 сарптаган. Ал эми бул жаатта дос тууганы жоктор бир ыр жаздырып клип тартып сахнага чыккысы келсе канча каражат сарпталат болду экен. Акыркы учурда аткарылып жүргөн ырлардын сөзү жеңил желпи жазылганын угуп ичиң жылыбайт. Эмнегедир көөрчүлөр алгач обонун жаратып анан ага сөз жазышат экен. Орточо эсеп менен бир ырдын сөзү $100-$300 чейин каражат талап кылат. Учурда жашайчыларга сөз жазып берген акындардын бири Кудурет Тайчабаров кийинкилерге токтолду. Чынын айтсам менде ставка деген түшүнүк жок. Ким кайрылса деле мындай жазып берип жүрөм. Ошол мисалы ырынын деңгээли өзүнүн талабы кандай болсо ошондой ыр жаралат да. Негизи биздики азыркы ырчылар биринчи аранжировкасын жасатып алып, анан сөзгө чуркагандыктан ырларга мындай жеткиликтүү эттүү кылып сөз жазып бериш кыйын болуп калат да. Себеби ал жерде азыркы оончулардын жасалгалары көбүнчө биринчи сабынын мууну башкача, экинчиси башкача да. Негизи бир көркөм жана элге сиңимдүү болуш үчүн муундары мындай бирдей болуш керек да. Аны обону жок окусаң деле ал ыр болуш керек да, мындайча айткандачы. Ошондуктан обонго жазганда бул белгилүү бир рамканын ичинде мындай кыйнап бир маанини беришиң керек да, батырышың керек. Ошол себептен кыйыныраак болуп калат. Көбүнчөсүн мен ырчыларга
айтам, эми ушулдарды болушунча жакшы аракет кыл, белге жеткиргенге аракет кыл дейм, бирок мындай белгилүү бир сумманы айтпайм да. Кээде өздөрү көңүлүнөн чыгарып калышат, кээде мындай сый тамакка чакырышат дегендей. Акчасы жагынан мен такыр ушу акча менен мамиле кылгым келбейт да. Бирок мен ыр жазып бергеним үчүн көп жерден ошо ырчылардын мындай жардамы колдоосу тийип кеткен учурлар болгон да. Ошол себептен акчалай жагынан мындай чоң деп айта албайм да. Сөз жазылгандан соң албетте ага ылайыктуу обон жаралат. Жакшы сөзгө жакшы обон жаралса сиңимдүү болот эмеспи? Бирок ошол жакшы обондор баасы канча турат? Изилдеп көрүп, бир ырдын обону орто эсеп менен 100 доллардан 500 долларга чейин экенин билдик. Айта кетсек, учурда жаш таланттар көбүнчө Азамат Такырбашев, Өктөм Сапарулу, Мирбек Атабеков, Ильяз Абдразаков, Нурлан Насиптин обондорун ырдап жүрүшөт. Башында жаңы чыгып жүргөндө абдан арзан эле жазчум. Маанай айтуу болобу, албай билбейм. Мурун 100 доллардан жазчум, эң жаңы чыгып жүргөндө. Азыр сөз обонун 300 доллардан өтө жазам. Жакында эле ошол бир жаңы кыздан заказ алдым, ушу 500 долларга. Адамга кийим керек болгондой, ырдын сөз обон даяр болгон соң ага аранжировка жасалат. Анын баасы кеминде 300 доллардан 1000 долларга чейин. Азыркы учурда мыкты аранжировкачылар деп Ильяз Абдразаков, Азамат Такырбашев, Медер Турсуналиев, Мирлан Ниязов, Мирлан Абдыраев, Өктөм Сапарулу эсептенишет. Аранжировка деле ушул арзаны ушу бекерден башталат. Себеби биздин азыр мен өзүм дагы ырдагандыктан көп эмелер, ырчылар өзүнүн досторум же болсо минилер, карындаштар, эжелер дегендей анан келишим баа болуп калат көбүнчө. Анан бир 200-300 доллар, 500 доллардын тегерегинде бул аранжировка деле ушу 1000 долларга чейин болуп калат. Казак туугандар жаздырып кетишет кымбатыраак. Эми сөзсүз алардын берген жанагы акчасына караганда алда канча биздин өзүбүздүн кыргыздын ырчыларына арзан жазабыз. Аранжировка бүткөндөн кийин айрым ырчылар кошумча асбаптарды жанында ойнотуп да коштурушларын угуп жүрөбүз. Буга 1000 сомдон 2000 сомго чейин акча керектелет. Көпчүлүк ырчылар комузчу Закирбек Түшөнбек уулу, аккордеончу комузчу Рахат Көчөрбаевдин жана кылкы аякчы Залина Касымованын кызматын колдонуп келишет. Негизинен муну бүт эле эл билсе керек. Эми чыгармачыл чөйрөдөгү адамдар билсе керек, мисалы үчүн бир аспапты кошкондо эми эң эле орточо баа менен 1000 болот да. Бир аспап менен эки аспап болсо 2000 ушундай болуп кете берет. Анан эгер албетте достор болсо, тааныштар, абдан жакшы досторуң болсо жөн деле кошуп берсе болот. Анткени барып туруп ал жерден бир 15 мүнөт ойнойт экенбиз бир чыгармага. Анда санда жерлеринен кошулат да, мисалы үчүн кыяк кошулат, темирос комуз, комуз дегендей анан анда санда жерлеринде болот, ал эч кандай деле кыйынчылыгы жок. Эми баары даяр болгон соң үн жаздырыш керек деген маселе жаралат. Баары жакшы болуп, үнү начар жазылып калса да ырдын кет болуп кетишине кепилдик жок. Азыр шоу бизнестин көрүнүктүү ырчылары Эко-Реко студиясынан үн жаздырышат. Жетекчиси Энис Үмөтәлиевдин айтымында алардын кызмат баасы 200-дөн 500 долларга чейин. Андан сырткары Кубат Тургунбаев, Эрниз Жолшук деген жигиттердин кызматын колдонгондор көп. Алар 50 доллардан 200 долларга чейин алышат. Үн жаздыруу менен бирге ырчылар кошумча экинчи же үчүнчү үн бек вокал коштурушат. Кыргызстанда атайын бек вокалисттер жок болгону менен Назгүл Токтокунова, Алмаз Адамалиевдер үн коштогону үчүн 1000 сомдон 2000 сомго чейин алышат. Ыр толугу менен даяр болду бейли. Эми аны элге жеткирүү үчүн радиолордун эшигин каккылап ырларын ташташ керек болот. Негизи сапаттуу ырларды радиого бекер эле кабыл алышат. Ал эми сапаты начар чыгармалар радиолордон уктурулуп туруш үчүн 3000 сомдон 6000 сомго чейин акча төлөнөрүн кулагыбыз чалып калганы бар. Ар бир аткаруучу өзүн ырынап келгенде бизде өзүбүздүн офис менеджерлерибиз тарабынан атайын анкета сунушталат. Ал анкетада аткаруучунун аты жөнү, ырдын аталышы, ырдын авторлору тууралуу маалыматтар бар жана аткаруучу өзү тууралуу маалыматын таштайт, бардык координаттык байланышуу жолдорун таштайт. Анан кийин биз ал ырды алып калабыз. Алып калып туруп бул жерден биз өзүбүздүн үн режиссерибиз менен бирдикте мен музыкалык редактор катары ырды угуп көрүп туруп анан жалпы ошол ырды талдоочу адамдарга сунуштайм. Азыркы учурда жанагы компьютерлештирилген үндөр абдан көп болуп кетпедиби? Ошол эле учурда музыканы жазууда дагы компьютерден алып туруп эле жазып коет да. Ошону канчалык деңгээлде сапаттуу, ушул жагына көбүрөөк көңүл бөлөт, кандай мастеринг кылгандыгы, клипирование болгонбу, болгон эмеспи, баягы вокалы музыкадан ашып кетип атабы же тескерисинче музыка вокалын жаап салдыбы, ушундай үндү кээ бир майда чүйдө нюанстар бар, ошолордун баардыгына көңүл бөлүп
анан бул музыка биздин эфирибизде жаңырууга укуктуу деген өзүнүн жыйынтыгын чыгарат. Ошондон улам биз ошол редколлегияга, тагыраак айтканда ошол ырларды тандоочу адамдарга, мен ошол ырларды бардыгын киргизип туруп, анан сунуштайм, өзүңөрдүн дубушуңарды берип койгула деп. Бизде бардыгы эч кандай эч ким акча албайт жана акча төлөнбөйт. Бунун бардыгы мисалы үчүн биз мисалы музыкалык менен мисалы редактор катары Кыргызстан ондорун да жакшы ырлар жаңырсын каалайм да. Анан элестетиңиз бир эле ырчы болтур эми жаш ырчы болсун, ал маанисиз жаңы чыгып аткан ырчы болсун, бирок жакшы ырдаса, өзүнүн таланты бар болсо, анан ырын башка мисалы үчүн Кыргызстан ондорунан башка деле булактар бар да, ошол жактарда жакшы угуп атса, анан мен анын ырын кантип кое албайм эфирде мисалы үчүнчү. Ошондой эле да, биз дагы кызыктарбыз, бизде дагы жакшы музыка жаңырышын, жакшы ырлар кетишин жана ошондой эле таланттуулардын баягы таланты ачылып мындай элге сунушталысын каалайбыз да. Ошол себептен бул жөн эле баягы ушак айымдар, тескерисинче баягы өзүнө ишене албаган адамдар менчи акча сунуштайт болуш керек деген ойдомун. Азыркы учурда бул эми эч кимге деле жат болбой калды болуш керек. Бир ишим жакшыраак болсун десе ойлойт да, ушул акча менен чечсе болот деп. Биз өтө жаңылышабыз да ошол жагын алыпчы. Ыр Байма-бай радиодон жаңырып, эл арасында хит болуп жатса, ага кантип клип тартпай коесуң? Кыргызстанда белгилүү клипмейкерлер: Эрнис Сыдыков, Мирлан Саткынбаев, Арсен Мендебаев, Санжар Абдыжапаров, Александр Белов жана Сүйнот Кейфтер. Негизи клип тартып аткан албетте баягы аткаруучу ким, ошо сөзүн ким жазган, музыкасын ким жазган, ошолорго көңүл бурабыз. Себеби эгер ыр өзү начар болуп калса, ага мындай жакшылыктуу клип тартуу деле мындай окшошпой калат анчачы. Анан сырткары баягы тааныш билиш деген нерсе сөз болот. Эгер биз дайыма иштешип жүргөн ырчы болсо, аларга албетте башкаларга караганда бир аз арзаныраак тартып беребиз. Азыр бизде Кыргызстанда белгилүү бир стандарт жок. Ар кимдин өзүнүн баасы бар. Бирок орточо эсеп менен ошо $1000 тегерегинде бир орточо клип тартылат $1000. Анан сырткары эгер мисалы баягы трековый клип деп коет го, ал жакта мисалы көп деле сюжет жок. Эгер мисалы костюм, реквизитке көп деле каражат жумшалбаса, алар бир аз арзаныраак болот. Мисалы ушул 600-700 деле мындай тартса болот да. Кымбат клип жогоруда айтылгандай, эгер башка жакта тартыла турган болсо, костюмдар мисалы кымбат боло турган болсо, же колдонула турган реквизиттер мисалы көп боло турган болсо, алар бир аз кымбатыраак болот. Бирок канчалык кымбат болсо деле мен ойлойм, бир Кыргызстандын ичинде тартылса эгер бир 3000-4000 эми андан да көп болсо, ашып барса бир 5000 чейин болушу мүмкүн. Андан сырткары эгер андан да көп болсо, ал көп деле мындай реалдуу болбосо керек деп ойлойм да. Мына Кыргызстанда бир ырдын жаралуусуна орточо эсеп менен $3200 керек делерин билдик. Анда да жаздырган ырың элге тарап хит болуп кетсе жакшы. Эгер бир жолу ырдалып ошо менен унутта калса, анда ырчынын ошончо аракети күйүп кетет.